Ассалому алейкум, достор! M1 Finance TVде биз кантип иштесек болот? Чындыгында акча чыгып жатат. Бир 5-6 күн мурун 2 доллардан чыгып аткан, азыр болсо минималка 10 доллар кылып койгон. 10 доллардан баштап чыгара берсеңиздер болот, акча чыгып атат. Буга катталгандан кийин биз могул неме кылыш керек, вложение кылыш керек. 10 доллар салып, анан VIP 2 тарифин алып иштетсек болот. Мисалы, 10 доллар салсак, мына Junior VIP дегенге өтөбүз. Бул катталганда 20 доллар бонус берилет, 20 долларчы баланска. Ошого 10 доллар кошуп, 30 долларга VIP алабыз дагы, күнүнө 2 доллардан иштейбиз. Мындан алдыңкы видеолорумда ошол 2 доллар иштеп, сразу эле чыгарган видеону чыгарган болчумун. Азыр биз болсо бул Task деген жерден задание аткарабыз. Мына, Junior VIP дегенди басабыз дагы, ушул жерден задание аткарабыз. Бул Receive дегенди алабыз заданияны. Open video дегенди ачабыз видеону. Видеону ачкандан кийин биз подписаться бастым. Эми могул жерден плюс дегенди басып, азыркы скриншотту коебуз. Скриншот кылып алдык подписаться болгонубузду, ошол скриншотту бул жерге коебуз. Назад басабыз дагы, бир задание алабыз. Күнүнө 10 доллар салып, эки гана задание аткара алабыз. 1 долларлыктан эки задание аткарууга болот. Дагы бул жерге скриншот жасап туруп, муну дагы киргизебиз. Мынакей, болду. Эми биздин задание аткарылды, проверкага кетти. Азыр могул тогуз дегендин үстүнө 2 доллар кошулуш керек. Бир аз күтө турабыз, проверкадан өтсө, анан кийин чыгарууга коебуз. Мынакей, сразу эле проверка болду, азыр чыгарууга коем. Бул баскыч аркылуу 11:02 дейт, 11:02ни чыгарабыз. Мынакей, выводко койдук. Азыр бир аз күтө турайлы. 11ден 15 өттү. Мына жерде, мынакей, менин чыгарган акчаларым төрт. Мынакей, 10 доллар салдым. Биринчи 20 доллар берилди регистрация болгондо, анан 10 доллар салдым. Экөө биригип 30 доллар болгондо, мен VIP сатып алдым. VIP сатып алып, 1 доллардан 2 доллар иштедим, аны чыгардым. 1 доллардан 2 доллар иштедим, анан эки рефералым жанагындай акча салган үчүн мага 2 доллар дагы берилди, 4 долларды чыгардым. Эртеси күнү дагы 2 доллар иштедим, чыгардым. 2 доллар иштедим, чыгардым. Анан мына бүгүн уже бир, эки, үч, төрт, беш, алты, 6 доллар иштепмин. Наркы жагы рефералдан түшкөн окшойт. Ошо күнүнө 2 доллар иштеп атам. Анан бүгүн 11 долларды выводко койдум. Азыр эми акча түшкөн түшпөгөнүн текшеребиз. Мынакей, достор, без комиссия менин Бинансыма түштү. Азыр келип түштү. Мына, 11ден 16 өткөндө эле түшүптүр, почти 17 өткөндө түшүптүр. 2 минутада кошелекке келип түштү. Так, 10 доллардан бийигирээк кандай статустар бар дегендер болушу мүмкүн, ошого айтып коеюн. Бул жерде 50 доллар салып, күнүнө почти 5 доллардан тапсаңар болот. Андан кийинкиси бул 260 доллар салып, 24 доллардан тапсаңар болот. Анан ушинтип кете берет тарифтер.